Ассалам алейкум, ат көрүүчүлөр, YouTube көрүүчүлөр! Сатууда, туугандар, тай бар. Абакандан келген экен. 22 деген таброзу бар экен. Мына омуру эмне деген омуру, машалла! Төштүн кенендиги, мынакей булчуңдары, туяктары, буттары таза, туугандар. Мына тегерек туяк таза. Мына 22 деген таброзу бар экен. Мына тайдын арка жагы, туугандар, сорузу дагы кең. Мына сан эттерин көргүлө, аябай бакубат жылкы экен, жаныбар. Тайдын ден соолуктары баардыгы жакшы, туугандар. Бою канча бар, бою тайдын? 1,48 сантиметр экен, туугандар, жаныбар. Тайдын булчуңдары өтө күчтүү экен, машалла. Ат экен, азыр эле аттыкындай экен формалары. Алды жагынан карагыла. Мунун баасы канча эми? Баасын айтың, шеф. 250. 150 да. 250 000 экен, туугандар, баасы. Кеми барбы? Ата энелери баардыгы жаназы бар. Өлүм алып келген. Короче, мунун, айгырдын энесинин баардыгын сүрөт, видеолору бар, данный лар, маалымат баардыгында бар экен, туугандар. Баардыгы доказательство менен экен. Тайды карагылачы, көз тийбесин, туугандар. Мына кайран гана убакытты кетирбестен, баасына карабай, ушундай жакшы жылкы караган туура деп ойлойм мен өзүм. Бул жеке оюм, туугандар. Мына омуруун карагыла, булчуңдары, туяктары, тегерек туяк бакубат экен өзү дагы, жаныбар. Кабак башын көргүлө.